Ассалому алейкум, достор! Мына бүгүн Ош шаарындагы Юго-Восток кичи районундагы жаңы парктын курулушу жүрүп жатат. Карагылачы, кандай чоң аянтта жайгашкан. Эми шаардын бул тарабына өтпөгөндөр муну менен кабары жок да, ал эми бул райондо жашаган же бул жерден күндө ары бери өткөндөр билет. Белгилей кетсек, бул жерде мурда гараждар болчу эле, эски гараждар. Алар былтыр бузулуп, мына кандай гана сонун иштер болуп жатат. Жумушчулар иштеп атат, жумуш аябай кызуу. Могул жерге моундай дарактар катары менен, карагыла. Эми азыр бул видеого жакшы көрүнбөйт, бирок эртеге булар жетилгенде сонун болуп чыга келет. Мына тытты билгендер барбы? Мына тыт аябай сонун болот. Бул тытчы эртең чоңойгондо кайрылып өсөт. Мына дарактарды карагыла, мына дарактарды. Булар даяр дарактар да, булар мурда болгон даяр дарактар. Мына ушуларды кыйбастан пайдаланып, мына кандай гана сонун парк салынып атат бул жергечи, эс алуу багы. Кудай буюрса, Эгемендүүлүк күнүнө бүтөт деп жатышат. Мына бул жерлерге газон себилип, мына суунун түтүктөрү тартылган, суунун түтүктөрү тартылган. Кудай буюрса, жакшы нерселерди күтүп калабыз. Мынакей, өнүгүү деген болсо ушундай болсо. Бул парктын башталганына көп болгон жок, бир 3 ай болуп калды. 3 ай, 4 айда бүтөт. Май айларындабы, июнь айларында башталган. Башталып, мына бүгүн Ак Буранын жээгинде, суунун боюнда жакшынакай парк түптөлүп жатат.